Кутмандуу күнүңөр менен. Саламатсыңарбы балдар? Бүгүнкү онлайн сабагыбызды баштайбыз. Бүгүн тарбиялык сабакка катышасыңар. Бүгүнкү маанайыбыз жакшыбы? Алтын эреже. Өзүбүздүн гигиенабызды сактайбыз. Жер жемиштерди, мөмө жемиштерди көбүрөөк жейбиз. Онлайн сабакка активдүү катышабыз. Мугалимдин көрсөтмөсүн аткарабыз. Тема коронавирус. Сабактын максаты силер балдар вирус адамга кандай таасир эткенин билесиңер. Алдын алуу жолдорун аткарасыңар, таза болууга тарбияланасыңар. Азыр эмне болуп жатканын силерге айтып берейин. Эмнеге элдин баары бет капчан жүрөт. Азыр көчөдө бир илдет жүрүп жатат. Аны вирус деп аташат. Адамдар жөтөлүп, ооруй башташат. Эгер вируска эч ким тийбей койсо, ал жоголот. Вирус көзгө көрүнбөгөн майда бөлүкчө. Аны атайын аспап менен гана көрүшөт. Вирус биздин денебизге кирип кетсе, биз ооруп калабыз. Ооруган киши түшкүрсө же ал колун тийгизген жерге биз дагы жолосок, вирус бизге жугат. Вирус алыс аралыкка жете албайт. Эгер биз мектепте, короодо же досторубузга барбай, үйдө отуруп турсак, анда вирус өзү жоголот. Ооба, ата-энелерибиз аярлап ишке же дүкөнгө барып келе алышат. Бирок биз канчалык үйдө көп отурсак, вирус ошончолук тез жоголот. Азыр чоңдор, эже байкелер вирусту тез эле жоготкон дарыны табабыз деп жатышат. Биз аларга жардам бере алабыз. Кантип? Ал үчүн колуңарды самын менен таза жуугула. Ысык суу менен самын вирусту өлтүрөт. Азыр вирус көчөдө учуп жүргөндө биз үйдө китеп окуп, ойноп олтуруп турсак болот. Мына ошентип биз вирусту жоготууга жардам берген баатыр болобуз. Ооруп калды деп угуп капысынан, узак болуп күндүн да батыш улам. Ойлор кечип олтурдум өмүр тилеп, жол түшсө деп актаңдын атышынан. Оору сизден адашсын болуп алыс, жакшылыкта жадырап жолугабыз. Жарык дүйнө бардыгын эске салчу, оорусаңыз тарынам, оорусаңыз тарынам. Коронавирусту тазалык менен жеңебиз. Алаканды самында, ичинда, сыртында, манжаларды тыгачу, калтырбай биринда. Айланта, тырмактарды унутпа, болсун таптаза. Колубузду таза жуушубуз керек. Сизди дагы жуушубуз керек, сакет. Коронавирус, нет, коронавирус, кет, коронавирус, жакындама жолума. Жакшы тамактарды жакшы жеп, мөмө жемиштерди жууп жешибиз керек. Карантинде кол кармашып албайлы, коменданттык саатты сактап бузбайлы. Жаркыраган күндү тиреп алды да, көңүл жөгүп кайрат күчтөн тайбайлы. Үйүңдө бол, вирустан сактануучу бир гана жол. Үйүңдө бол, жуулуп турушуң бол, ажептүү бол замандаш. Кыйын кырдал кол кармашып жүрөлү. Өтөр кетер бул илдет да бул күндөр. Билимдиктен бир бололу кадамдаш. Үйүңдө бол, вирустан сактануучу бир гана жол. Үйүңдө бол, жуулуп турушуң бол.
Биз кичинелер коронавирус маалында эч жака чыкпашыбыз керек. Чоңдор бир жака барганда антисептик менен маска алып барыш керек. Антисептикти минтип колуна чачат. Масканы оозуна тагат. Бул оору өтө жугуштуу. Колубузду тез жууп туруу керек. Эл көп жерге барбашыбыз керек. Маска тагынып жүрүбүш керек. Түшкүргөндө колубуз менен оозубузду жабышыбыз керек. Ошон үчүн бул жугуштуу оору болуп санаган. Ден соолукка кам көрүшүбүз керек. Дайыма өзүбүздү карашыбыз керек. Үйдө аптечкалардын ичинде дарылар болуш керек. Мына градусник менен кичине ооруганыбызды билсек, апабызга айтабыз. Өлчөйт бул. Антигрипп менен кичине грипп болуп ооруп калсак антигрипп ичебиз. Иголя менен тамагыбызды жуйбуз. Парастол менен ысмалап калганда ичебиз. Мына менен тамагыбызга чачабыз. Жөтөлгөндө ушуну ичебиз. Мынаны дагы ичебиз. Сироп бул. Мына парастемол. Ысмалаганда ичебиз. Дарыларды эгизге коюшубуз керек. Өзүнүн өлчөмү менен карап ичишибиз керек. Өзүнүн өлчөмүнөн ашык ичип алсак, ууланып калабыз. Апабыздан сурап туруп ичишибиз керек. Дарылар азаматты кулатат, начар болсо ден соолук. Аштык колдон ыргытат, начар болсо ден соолук. Канды тактан кулатат, начар болсо ден соолук. О дүйнөгө узатат, начар болсо ден соолук. Эң биринчи ден соолук, экинчиден акчолук. Алтын башың сыздап өтөт, начар болсо ден соолук. Коронавирус адамга кандай таасир этет? Вирусту атайын аспап менен көрөбүз. Ал майда бөлүкчө. Вирус биздин денебизге кирип кетсе, ооруп калабыз. Коронавирус түшкүргөндө, жөтөлгөндө жугат. Вирус кишинин денесиндеги майда түтүкчөлөрүнө жабыркашына алып келет. Пневмония деген ооруга чалдыгышы мүмкүн. Алаканды санында, ичинда, сыртында, манжаларды качу, калтырба биринда. Бармактарды самында, айланта, кырмактарды унутпа, болсун таптаза. Күчтүү болсоң жердей бол, баарын чыдап көтөргөн. Таза болсоң суудай бол, баарын жууп кетирген. Өңкү эрежелерге көңүл бурушубуз керек. Көп чогулган элдердин жанына барбашыбыз керек. Бет кап тагышыбыз керек. Үйдө бололу. Тазалыктан келгенде колубузду самындап жууп, тазалыкты сакташыбыз керек. Карантинде бул кабарды алдыкпы? Коменданттык саатты сактап бузбайлы? Жаркыраган күндө келет алдыда. Көзүнчө бир кайра түшүп калбайлы? Үйдө бол. Вирус сактануучу бир гана жол. Үйдө бол. Турсун кол, жуулуп турсун кол. Үйдө бол. Коронавирусту тазалык менен жеңебиз.
алаканды самындап, ичинда, сыртында, манжаларды унутпа, калтырбай биринда, тырнактарды калтырбай биринда. Bu günlerde biter, kıynalgan candardır günü jeter. Bu sınavlar öder gider, jamandın артынан жакшы келер. Абалыңды сурай турган бул күндө адамга адам керек. Бул күндөрдө өтүп кетер, кыйналган жандардын үнү жетер. Баркын билбей бул жашоонун, жашадык заманда өзүм деген. Баркын билбей бул жашоонун, жашадык заманда өзүм деген. Бул сыноолор өтөт кетет, жамандын артынан жакшы келет. Анда эмесе үйгө тапшырма. Эрежени так сактайбыз, оорудан оолак болобуз. Саламатта калгыла.